Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 30 жылдык мааракесине карата өткөрүлүп жаткан көтөрмө айыл өкмөтүнүн футбол боюнча турнирде үчүнчү орунду алгандыгы үчүн Кескен Таш айылы. Кескен Таш. Ажайып көркөм Кыргызстан укмуштуу. Футбол менен экинчи орунду алгандыгы үчүн Кызыл Булак айылы. Турнирдин жеңүүчү деп табылган командасы биринчи орунду ээлегендиги үчүн Лангар айылы. Кыргыз Республикасы, Баткен областы, Кадамжай району, Көтөрмө айыл өкмөтү. Диплом менен Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 30 жылдык мааракесине карата өткөрүлүп жаткан көтөрмө айыл өкмөтүнүн футбол боюнча турниринин үчүнчү орун менен Лангар айыл сыйланат 1000 сом акчалай сыйлык менен. Азамат, 1000 сом акча. Ошондой эле диплом менен экинчи орунду ээлегендиги үчүн Кескен Таш айылы сыйланат, 2000 сом приз. Азамат өтө жакшы оюн көрсөткөн мынакей бул жерде. Ушундай эле диплом менен биринчи орун Кайрат айылы, 4000 сом акчалай сыйлык. Азамат, жигиттер. Мына ушундай оюндар буюрса болуп турат. Бул жерде достук жеңиш керек, достук бул жерде биринчи орунда болуш керек, кастык эмес, жакшылык гана алдыга чыгыш керек. Азамат, рахмат силерге, майрамыңар. Бүгүн оюн жакшы болду. Эми бул оюн өз аты менен оюн, бирок оюн дегендин аркасында бул спорттук оюнда биз негизги эле нерсе ынтымак, анан ден соолук да. Анан айтат элем, ушул быйылкы жылы, кечээ жакында ушул белгиленди, мамлекеттин 30 жылдык туулган күнү болду да. Баардыгыңыздар ушул майрамыңызды чын жүрөктөн куттуктаймын. Эми бизде, кудай кааласа, алдыда ушундай турнирлерди спортко болгон жакындыкты көрсөтөр керек. Мына жакындан бери, поле курулгандан бери канча спортсмендер. Ушуну да дагы да алдыга алып кетишибиз керек. Биз жерден эмес, көтөрмө айыл өкмөтү боюнча чаралар уюштуралы деген ниеттер бар. Буга сиздер эми баардыгыңыздарга үй бүлөңүздөргө тынччылык каалайм, иштериңиздерге ийгилик болсун. Буюрса, баардыгыбыз биргебиз. Аксакалыбыз талап берели. Мына, урматтуу оюнчулар, бүгүн жакшы оюн көрсөттүңөр. Баардыгыңа ден соолук каалайбыз, үй ишиңерге амандык. Каерде болсо дружный болуп, Кызыл Булакты бирдей алып жүргүлө. Биз эмне дейбиз? Жаратканга көп шүгүр кылайлы, себеби кайсы отурушта дейт пайгамбарга салават айтылса дейт, Аллахка салават, мактоо айтылса, ошол отуруштан шайтан болбойт да. Себеби көп ушундай отуруштар бул күнү өкмөт өзү уюштуруп жатат экен. Мен ойлойм, бул биринчиси, акыркысы эмес болсо керек. Өкмөт ушундай курстар көп өткөзсө, кудайым ушундай жакшы күндөргө насип этсин баардыгыбызды. Топту болок. Максат бул жерде бири утуп алыш эмес, максат бул жаштар башын бириктирип атпайбы. Азыр Сөкөнбүз айтып кетти. Баардыгыңарга ийгилик болсун, жеңилген командага мындай капашылык болбосун. Максат бар жаштардын, айылдын бириктирүү болуп атат. Баардыгыңар майрамыңар менен. Кыргызстан, өсчү Кыргызстан, кыйналган.